기술자 эмне? Эме. 기술자. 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 Жыгач уста, ой, жок, жыгач уста эмес, неме. 기술자. Техник. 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 기술자. Кийинки 농부. 농부 уста. 농부, 농부. 농부, фермер. Не, 농부, фермер. Моксу кийинки. Моксу. Моксу. Моксу, ошо эмне эме экен? Уста. Жыгач уста экен. Не, жыгач устасы. 선생님. Неме, мугалим. 네. 자, кийинки 의사. Врач. 주부. Неме, домохозяйка. 회사원. Хозяйка. 회사원. 회사원. 회사원 эме. 회사원. Азыр. Эмне 회사원? Эме, милицияда. 아니요. Жок, неме. 경찰관. милициянын Сотрудник. 경찰관이에요. Эле госработник беле? 아니요. Сотрудник компания. Компания ишкери. 회사원. Компания. 학생은 뭐예요? 학생. Студент, ой, окуучу. окуучу, студент 그죠? 아하. 자, 소방관. 소방관, 소방관. 소방관. Неме, пожарный. 네, 요리사. 요리사, 요리사, неме, повар. 네, 운전기사. 요리사, 운전기사, таксист. Эме, водитель. таксист. 농부. 요리사, монгу эмне эле? 농부, 농부. 농부, фермер. Сотрудник. фермер. 점원. 이게 점원. 점원. Азыр отуруп. 점원. 점원 эмне экен? Сатуучу. 네, 좋아요. Булардын баардыгы эмне дедик? Булардын баары эмне экен? Эме. 직업, ой, 직업, 직업. Мынакей, сөз 직업. аталышы 직업дор экен. 직업 деген бул кесиптер, а? Профессия. Профессиялар экен, а? Так. Кесиптерди биз сурашыбыз керек да, туурабы? Кесиптерди сураганда биз эмне деп сурайбыз? Карагыла. Жана деген эмне деди элек? Айтып койгончу. Атың ким? Атың ким? Атың ким деген эмне? Неме деген? Неме? Карагыла, карагыла. Карап турушуңар керек, а, постоянно, а? 이름, атың деген 이름, анан ким деген кандай эле? 저는. Мен повармын деп айтканда, 저는 요리사 деймби? Жок, мен атың ким деген сурап атам. Айгерим. А, атың кимби? 저는 Айгерим. Жок, А. атың ким деген суроо. А, сурообу? Мына жазып койдум, а, атың ким деген да, окугула. 이름이 무아, 아, 무아. 무아 эмес, а жок да, 없어요. 아가 없어요. ой. жакшылап кара. 잘 보세요. 모, 요, моёё, мо. Дифтонг кошулган үнүлөр, а, дифтонгдор. Кайсы? мо, 예요. 뭐예요? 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 이름이 뭐예요? 어디서? 이름이 무엇입니까? 다 эки түрдүү тең, а? 뭐예요? 이름이 뭐예요? 십니까? алмашчылык болот, а? 이름이 뭐예요? 이름이 무엇입니까? деп анан биз кантип жооп берчү элек? Кана? 저는 Касмира입니다. 예, 저는 атыңарды айтасыңар, анан 입니다 деп жөн койсо болот, да? 입니다. Же болбосо 입니다. Же болбосо ие요. Же е요. экинчи, а? Так, анан эми кара, оңой эле ушу, 이름이 뭐예요? 이름이 무엇입니까? дедик да. Азыр ушуну эле эми 이름дин ордуна 직업 деле коюп коебуз. 직업 деп 받침 болгондон кийин и. 직업 뭐예요? 뭐예요 десе или 무엇입니까? 직업이 아, 직업이 뭐예요? 직업이 뭐 экен а? Ошону эмне болуп калат экен? 직업이 뭐예요 деген. 직업이 뭐예요? А профессияң ким? Каякта иштейсиң деди? Кесибиңиз эмне же кесибиңиз кандай? Кесибиңиз эмне? Кесибиңиз кандай экен э, билбейм экен э, көрдүңөрбү? 직업이 뭐예요? Бул эмне экен? Кесибиңиз кандай деп эле отуруп, өзү негизи эмне деген сөз да. Кесибиңиз эмне деп деле суроо беребиз биз а, туурабы? Кесибиңиз эмне деп, ошо кыргыз тилине окшош экен да, эмне, кесибиңиз эмне деп туруп айтабыз. 직업이 뭐예요? Кайталап койгулачы. 직업이 직업이 뭐예요? 직업이 뭐예요? 직업이 뭐예요? Айгерим, кайталайбыз. 직업이 뭐예요? 직업이 뭐예요? 직업이 뭐예요? 이 직업이 뭐예요? Жооп бергенде кантип жооп берет болдук экенбиз? Кана, ойлонгулачы. 저는 Туура, 저는 의사, например, 저는 의사예요. Ой. 저는 туура эле, ошондой эле. Ошондой э? Айтабыз, кесип. Анан 입니다 десе болот же болбосо эки мүчө иеёну 받침 болгон иеё. Неме, зат атоочто иеё, эгер 받침 жок зат атооч болсо её да. Так, ошондо мисалы, бизде 받침 жок, 받침 бар деген мына да, көрдүңөрбү? 학생 дегенде ң туурабы, 받침. Ошондо 저는 학생이에요 деп жооп беребиз да биринчиничи. Эгер 학생 받침 жок сөз 이에요. болсо, мына домохозяйка эмне дейт эле кадисче? 주부. 주부. 주부 예요. 예요 дейбиз, 예요, иеё. 주부예요. Бизде эки мүчө бар да, иеё, её. Бул эмнени түшүндүрөт? Сүйлөмдүн артына келип туруп мын деген мүчө да. Ошондо мен домохозяйка мын. 문. Ошондой болуп калат да. Мен мисалы Айгериммин деп айтабыз а, мин ошол мүчөлөр да, мида. Бул сүйлөм жанагы эгер корей тилинде сүйлөмдүн артына келип туруп, ошо сүйлөм зат атооч менен бүтүп аткан учурда ушул мүчөлөрдү коебуз, имниданы. Официалдуу сылыктыр же болбосо официалдуу эмес сылыктыр, иеё же её мүчөсү коюлат. Ошондо кана дагы бири бириңерден сурагылачы. Космира эже, сураңыз Айгеримден: кесибиң эмне? чин. 직업 직업 뭐예요? 직업이 뭐예요? 아, 직업이 직업이 이게 직업이 뭐예요? 예. 저는 요리사 입니다. 요리사입니다. 돌아오십시오. 똥 이렇게 저는 요리사입니다. 여기 эми Айгерим, Космира эжеден сура. 저기 물어보세요. 질문하세요. 직, 입, 및, отурла. 직업 직입, 아, 지, 지급, 묵? 무, 묵, 야, 묵, 묵, 오, кана муп. 전 직 анан оп деп турат а. 직업이 직업, 직업, 무, 요리, 무, 무 эмес, муо. 아, 뭐예요? 무, 아, 워에, 워, 뭐? 무, 요, 무, 에, 몰라, ие, ие. 아, 예, 어, 예, 예. 예요, 예요. 어떨라, 주고, 저거? 주고, 무, 왜, 무워, 무워, 예요. 직업이 деген мүчө турат. 이 мүчөнү окуп айтабыз а. 직업이 뭐예요? 직업이 뭐예요? дейбиз. 무, 왜요, 뭐, 뭐예요? 무, 뭐, 예요. 뭐예요? 직업이 뭐예요? Кесибиңиз эмне дейт экен, а? 직업 деген кесип, 뭐예요 деген эмне, 직업이 뭐예요? 자, 코스미가 이제 대답하세요. 저는 선생님입니다. или 선생님이에요. 이에요. туура, экөө тең болот. 선생님입니다. Официалдуу сылыктыр болсо, эгер официалдуу эмес сылыктыр болсо, 저는 선생님이에요 дейбиз, а? Так, жакшы. Эми карагыла, атың ким деген корейче эмне дедик эле? 이름이, 이름. 이름이 뭐예요? атың ким? 이름이 뭐예요? 이름이 뭐예요? Оңой эле, 이름이 뭐예요 дейбиз. Анан эми карагыла, ушул эле 직업이 뭐예요ну дагы башкача сураса болот да. Эмне иш кыласыз депчи. Мынакей, окуп көрбөйүнчү. 무슨 일, 일, иш 일을 일을 무슨 뭐, 일을 무슨 일을 рыбалка 하 일을 하세요. 어이. 네, 무슨 일을 하세요 деп. 뭐를 무슨 일을 하세요 десе, жообу ушундай эле, 저는 дейбиз. 뭐, кайда 무슨, 저는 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 ушундай эле это 선생님입니다. 네, 선생님입니다 деп эле коесуз, ошол эле да. Э, суроо ичинде башкача экен, а жооп ошондой эле жооп берсек болот экен, а? 무슨 일을 하세요? кайталайбыз, эмне иш кыласыз деген эмне экен корейче? 무슨 일을 하세요? 무슨 일을 하세요? 무슨 일을 하세요? Дагы айтып кет. Экинчи суроо кандай экен? Анан экинчи суроо неме ой, бул жерде 직업이 이야, 뭐예요? 직업이 뭐예요? кесибиңиз 직업이 эмне? 뭐예요? 직업이 뭐예요? 이 뭐예요? 직업이 뭐예요 деп экенбиз, а? Жакшы. Кана ушундай суроону беребиз. Биринчи жана суроону беребиз, а? 무슨 일을 하세요? Эмне иш кыласыз деп Космир эже 무슨 Айгеримге 일을 суроо берет, Айгерим жооп берет, анан кайра эле Космир эже 직업이 뭐예요 деп ошо экөөнү суроо беребиз. Эки экиден жооп беребиз, а? Эки түрлүү мына кесиптерди чогуу, а? Кана, Космир эже, 시작하세요. Баштайбыз. 시작하세요. 무슨 일을 하세요? 네. 저는 요리사 요리사입니다. Жок, бирөөнү жооп беребиз. Айгерим. 아, 저는 요리사 ушуну кайсыны кошуп коеюн? Эмнени? Мен повармын дегенде, мисалы үчүнчү. 저는 Ошол мин 요리사 деген мүчө кайсы эле? Повармун. 저는 저는 мен 요리사 Мына жазылып турат го, карабай атсыңбы? Мына 저는 деп турат, а? Анан кесип турат, анан мүчөлөр турат го. 입니다 же болбосо 이에요 же 예요. Жазылып турат го. 적혀 있어요. Ошондо деген 예요 кошулабы? Ооба, себеби 받침 жок да. Же болбосо 입니다. Официалдуу сылыктыр. Эгер официалдуу эмес сылыктырдын мүчөсүн кое турган болсок, 예요 туура. Кандай болуп атышын толук жооп беребиз анда. 저는 요리사 예요. 네. 좋아요. 카이라 코스밀 이제 다시 질문하세요. Это азыр это 직업이 뭐예요? мен кайра жооп бере берейинби? ооба, кайра. 저는 요리사 Жок, 예요. кайра эле 요리사 кайталанбагыла. А, башканы айта берейинби? Ооба да. 저는 저는 수부 요리사. Кандай? 저는 수부 요리사. 수부? 저는 주부입니까? 주부 요리사. 주부, а? Субу эмес. 주부. Домохозяйка, 주부. Анда кандай болуп калат? 저는 주부 요리사 болду. Эмне болуп калды? Анда болбой калат да, отур анда башка. Домохозяйка, повар болуп калат. 요리사ны эмнеге коюп атасың? 요리사 деген. Отур. Болот. 저는 요리사 예요. Жок, аны жооп бердик го. 요리사ны жооп бердик го. Экинчисин уже башка кесип кыл дедик го. Ошондо айтып. 저는 мына оңой эле, 저는 дейбиз. Анан 주부 домохозяйканы мына кесип да, туурабы, кесиптин ордуна коебуз дагы, мүчөнү коюп коебуз. Каалаган мүчөбүздү. Ушулар элеби? Итми? Ооба да, башка мүчө коюлбайт. Ушул эле мүчө, оңой эле. Ан 예요. 주부 이에요 эмес, 예요. А эгер 예요ну кое турган болсок, 받침 жок сөздө 예요 болот. Же болбосо эгер муну эле окуп койсок болот, а 받침ине карабай, а. 입니다. 저는 주부입니다. 입니다. Жана сүйлөмдө эгер могу үндүү менен бүтө турган болсо, 예요 болот. 주부 예요. Эгер үнсүз менен, мына м, ң, н үнсүз менен бүтө турган болсо, 이에요. Анысына карабай 입니다 болсо, экөөнө тең кете берет. Айырмасы жок. А, 입니다. А. Эмне болду? 저는 저는 주부입니다. 주부입니다. Же болбосо экинчи вариант кайсыңыз коюлду? 예요. Кайсы? 입니다. Жок. Экинчи варианты. Эме? Экинчи варианты 이에요. 이에요 эмес. 받침 ал жерде бул 이에요 үнсүз менен бүткөн учурда, сүйлөм үнсүз менен бүткөндө 이에요. Үндүү менен бүтсө, 예요 болот. 예요. Экинчи вариант 입니다. За, эми суроо беребиз кайра эле Айгерим Космел эжеге суроо беребиз ушул суроолорду. Эмне иш кыласыз? Кесибиңиз эмне деген эки түрлүү тең бири бирден жооп беребиз. Космел эже да эки түрлүү кесип менен жооп берет. Не? 질문하세요. 진, 입이, 짐입이, Жок, шашпай. Айгерим. Эмне, тамганы унутуп калдыңарбы? Жок, унуткан жокмун. Муундап окуйлар да, муундап. Мына биринчи муунда үч тамга турат. Кайсы тамгалар турат? 직, Анан эмне чин деп атасың? За, анан кийинки. Экинчи муун. 입, Ип эмес. 입, б да. 입, Ногу ийби? А, отурбайбы. 업, 이, 직업이, 직업이. 직업이, 무어, 무엇? 여, 무어, 여, 요 эмес. А, жок, э да. ие. А, 예, 예요. 네. эмне болот экен? Кесибиңиз эмне деген? 직업이 뭐예요? 뭐예요? 직업이 뭐예요? Туура, эми Космел эже жооп беребиз. Мгм. 저는 경찰관입니다. или 경찰관이에요. 이에요. туура, 예요. Да, 경찰관. 예요. полицейский, а 경찰관이에요. Кандай? Экинчиси сразу мен экинчиден суроо берем да, үстүңкүсүн сурачу элем. Эми ооба, эмне иш кыласыз? 일을 Жок, кана, эмне, ортодон баштайбыз сүйлөмдү. Мына баштан баштайбыз. Баштан баштайын элем. 중기사. 무슨 무슨 중기사. 무슨 일을 일을 эмес да. 일 일을 болот. 일을 Эмнеге 일을 болот? Кара. Мына 받침деги л тамгасы, бул өзүнө ил болуш керек эле. Ил деген жумуш деген сөз да. А л деген бул жака жылып кетет тоголоктун ордуначы окуп атканда. И ошондо рыл болуп калат. Рыл ишти деген мүчө да, т деген мүчөсү ыл деген. 무슨 일을 무슨 뭐예요? 일을 일을 하세요. кыласыз деген сөз эми. 학생 학생. 하세요. 하세요. 무슨 일을 하세요 экен. Эмне иш кыласыз, а? 무슨 일을 하세요? Кайталап кой, Айгерим, кайра баштан. 무슨 일을 일을 하세요. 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 Менеже. 저는 운전기사입니다. Или 운전기사 예요. 운전기사예요. Туура. 잘했었어요. 자, эми мен суроо берем, тез жооп беребиз. Уже кайталабайбыз, а, жанагы. Кайсылар айтылды биринчи? 요리사, 주부, 운전기사. Анан дагы эмнени айтты? 선생님, 선생님, 경찰관. 선생님. 선생님 айтылдыбы? Ооба, мен айттым го. А, 선생님, а? 요리사, 경찰관, 선생님, 주부, ушу төртөө айтылды, да? 자, эми мен суроо берем. Бири бирден жооп беребиз. Космел эже менен Урмат, ушу айтылбаган кесиптер, да. 자, Космел эже, 시작해요. 직업이 뭐예요? Космел эже, 직업이 뭐예요? 저는 어부입니다. Или 어부예요. 어부예요입니다. 네. 자, 애기름 씨, 무슨 일을 하세요? 저는 그것들 정무원 예요. Экинчи болсо 정무원 입니다. 입니다. Туура, 입니다. 입니다 эмес, муну 입니다 деп окуйбуз. Б турат, бирок м кылып окуйбуз. 입니다. 아, 입니다. 저는 점원입니다. туура, 잘했어요. 자, Космел эже, 직업이 뭐예요? 저는 목수입니다. Или 목수예요. 네, Айгерим 씨, 무슨 일을 하세요? 저는 농부 무슨 일을 농부 하세요? 예요. 무슨 экинчиси 저는 하세요? 무슨 농무입니다. 일을 농부, 농부와 фермер. 자, 농부. 네, Космел эже, 무슨 일을 하세요? 저는 농부수원, ой, 농무수원 беле? 농부는 농무원. айтты, жаңы эле айтты. А, Короче, айтты, 농. Неме, фермерди айтты, 농부ну. Кайсыны айта алды эле? 의사입니다. 저는 의사입니다. 저는 네, 의사예요. 네, 잘했어요. Ушулар, ушу кесиптерди жаттагыла жакшылап. 자, улантабыз. Кана, байланыштырабыз. Биринчи сөз эмне экен? 의사. Ыйса. Экинчи сөз эмне? Эме студент деген 학생. 네. 학생. 학생. 학생 экен. 네. Кийинки улантыштырабыз. хозяйка. 주부. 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 다음 연결하세요. байланыштырабыз. 연결하세요. эмеси. Экинчиси 회사. 회사원. 회사원. 네. 회사원. 경찰관. 네, 경찰관에게나 둘 경찰관. 했어요. 네, кийинки улантабыз. 입니까ны билебиз да, туурабы? Эмнеде 입니까 деген суроо деме? Но мүчө. 그렇죠. Кайсы мүчө? 입니까? Суроолуу? Суроо берилген. Не, зат атоолушту сурап атканда, эгер мисалы, печеньябы деп кантип айта алабыз? Бул печеньябы деп. Бул деген 이거 деген сөз да. 이거. Бул печеньябы, кандай эле печенье? Унутуп калдым, печенье кандай эле? Мынакей, 과자, 과자. 입니까? 과자입니까? 과자입니까? бул печенье, бул деген сөз эмне экен корейче? 이사? 뭐. ой, 이가, 이가? 이거, 아, эмес. 이거. 이거. 이거, 이거. 이거 과자입니까? деп, 이거 과자입니까? 이거 бул анда неме деп эме чыккан? Бул помидорбу деп. 이거 토마토입니까? 네, туура, 토마토. 네, туура, 토마토입니까? Кийинки. Бул бадыраңбы? 이거 오이. 오이. 입니까? Эмне болот, мүчө? Суроо. 오이. 입니까? Оюимникаа. Жарайсыз. Улутуңуз кандай дегенде ушул мүчө менен кантип беребиз суроону? Улутуңуз кандай? Нара. Ой, страна эле. Рана эме, Нара. Нара. Ал страна да. Улутуңуз Кайсы кандай? өлкөдөн? Кайдан болосуз деп кантип беребиз суроону? Нара со мынакта жазылып турат го. Жазып турат, ошону окуайын деп, атайын мен жакындатып койдум го. Подкастты окуп койдум. А, Нара. Со жам. Сарам эмне да? И. Нара сарам эмне деп эле турабы же кантип турат? Толук окуп койсуңар, эмне толук окуйсуңар? А. Оны. Оны сарам. Сарам. Сарам, оны нара сарам иммика. Туура, оны нара сарам иммика деген бул кайдан болот же улутуңуз кандай же кайсы мамлекеттин жаранысыз дегендей да. Улутуңуз кандай деп которуп кое беребиз да, бул неме да, улутун сураган суроо да. Оны нара сарам иммика дейбиз а. Сону мен испан. Сонун эмне дейт? Филиппин сарам имнида. 사람 입니다. Жооп бергенде болсо, 저는 필리핀 사람 деп туруп, 입니까 деген суроо койбойсуңар. 입니다 деген жооптун мүчөсүн коет экенбиз да. Мен филиппиндикмин болуп атат да. Анан кийинки. 회사원 입니까? 회사원입니까? 네. 뭐 의미야, 회사원입니까? 네. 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 회사원입니다. 회사원입니다. ошо 회사원입니? Офис работник. Офистик ишкер, офисный работник. 회사원입니까? дейт. 네, 회사원입니다. Ушул эле жандуу жана жансыз заттарды ушинтип сурасак болот экен, а? Зат атоочтор да. Так, жакшы. Мисалы, мен суроо берем. Айгерим 씨 의사입니까? 네, 의사 입니다. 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 Космира эже. 주부입니까? 주부입니까? 네, 주부입니다. Туура, ошентип жооп берет экенбиз да. 네, 주부입니다. 잘했어요. 네. 자, буларды кылганбыз кечээ, бул заданияларды кылыппыз, а? Мына, муларды кылдык. 자, муну окуп коюуга кана келгиле, тез тез окуп койгула. Неме, туан Айгерим баштайын. Эрихан, Космира эже, 읽으세요. 이름, 예, 무, 이름, 이, 무, 이름이 무, 어서, 어스, 어쉬, 어슉, 어슉, 어십, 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 미카, 어십니까? 네, 이름이 무엇입니까? 이름, Космира эже. 이름이 무십, 무엇입니까? 리한입니까? 입니다. Да, туура. 나, 리한입니다. 네, 리한입니다. 어느 나라 사람 입니다. 입니까? 파키스탄 사람입니까? 입니다. 입니다. 파키스탄 사람입니다. Айгерим. 회사원입니까? 와. 회사원입니까? 네, 네. 네, 회사원입니다. Туура, которго коеюн. 이름이 무엇입니까? 맞아요. атыңыз ким дейт? Рихан입니다. Риханмын. 이름이 무엇입니까? 어느 나라 이름이 사람입니까? 무엇입니까? кайдан болосуз? 어느 나라 кайсы 사람입니까? мамлекеттен болосуз да? Пакистан 사람입니다. 파키스탄. Пакистандан болом, пакистандыкмын. 회사원입니까? 사람입니까? компаниянын ишкерисизби? 회사원입니까? 네. ооба, 회사원입니다. компания ишкеримин дейт экенбиз а. 네, ушуну жактап окуйбуз а, текстти көп окугула. Текстти көп көп окушуңар керек.